Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызстандан көрүп аткан мекендештер, Москвадан көрүп аткан мекендештер, полный ушул Россиядан көрүп аткан мекендештер, амансыздарбы? Сиздерге жакшы мүмкүнчүлүк, жакшы кабар. Мындан, кудай кааласа, бир жума алдын Назар Шопто кийим дүкөндү тартканда Тулпар аттуу ушундай футболкаларды реклама кылып сиздерге чыгардык элек. 300дөй биздин мекендештер ушул биздин жарнамадан кийин алып, билеттерди алыптыр, иншалла. Туугандар, бул, кудай кааласа, баардыгы адал, таза оюндар, устазыбыздан суралган оюндар. Арам, андай мындай деп көбүңүздөр мага жазыңыздар, иншалла. Буну билбесек, биз дагы чыгарбайбыз. Мындай иштер болуп атыптыр. Асман курулуш компаниясы менен Тулпар кайрымдуулук фонду ортодо ушундай бир жакшы нерселерди уюштуруптур. Мен башынан бир атап кетейин. Эгер ушул футболкаларды алган болсоңуздар, ушул үйлөрдү утканга, умраны утканга, ноутбук утканга, iPhone 13, 14 Прону утканга, анан кийин 5000 сомдук конверттен 50 штук бар экен, ошонун бирин утканга же болбосо жети сертификат бар экен Асман курулуш компаниясынанчы, ошолордун бирин утканга сиздерде мүмкүнчүлүк болот. Жөн эле бул футболканы аласыздар, кийип жүрө бересиздер. Анан байкап турасыздар, жакынкы арада, кудай кааласа, прямой эфирден ушул азыр мен каналымдан белгилей кетемин, толугураак маалымат берейин. Бишкектен бир комнаталуу бир батир үй жок адамдарга насип этсин, чындыгындачы, бир нуждающий, муктаж адамга насип этсин ушул үй. Эки умрага жолдомо, эки сертификат бар, жолдомо. Төрт адамга ноутбук, заманбап, жаңы ноутбуктардан, эки iPhone 13 Pro, 14 Продон, 5000 сомдук конверттен 50 штук бар экен, жети сертификат, айткандай эле, Асман курулуш компаниясынан. Туугандар, буларда Баткенде дагы кеңсеси бар, Баткенден туруп алсаңыздар дагы болот, Бишкектен, Оштон, Москвадан туруп аласыздар. Доставкалар дагы бар, эки штук алган болсоңуздар, үйүңүздөргө чейин жеткизип берет. Анан, туугандар, жакшы комментарий жазып, 50 адам контактка таратып туруп, келип туруп, көргөзүп туруп, анан бекер футболка алып кетсеңиздер дагы боло берет. Оюнга катышууга сиздерде дагы мүмкүнчүлүктөр болот. Андыктан дос туугандын контакттарына таратып, ушул оюнга катышыңыздар. Тууган, ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөрдө? Иштер болуп атабы? Рахмат, болуп атат. Канча штук сатылды? Мурдакысында 2000 штук бар эле келгенде. Буюрса, 1000дөй калды. 1000дөй 1000 калды. Доставкалар боюнча сүйлөшөлүк. Доставкалар Москва боюнча эки штуктөн жогору алгандарга доставка кылып беребиз метрого чейин. Метрого чейин. Үй боюнча, үйгө мен дагы кызыгып атам ачыгычы. Мен дагы өзүм дагы алдым, үйдө кийип атам аны. Үй даяр үйбү же мындай курулуштагы үйбү? Курулуштагы үй, Бишкек шаарынан, центрден, өздөрү ремонт кылып туруп кирип алат да, кудай кааласа. Өздөрү ремонт кылып кирип алат, жакшы экен. Умрага сапары дагы мага жакты. Умра сапары дагы жакшы. Алла ыраазы болсун, элге бир жакшы бир иш баштапсыздар, кайрымдуулук иш, айттым эле го. Тулпар кайрымдуулук фонду менен Асман курулуш компаниясы, аябай жакшы, ишиңиздер ийгилик. Анан бул оюндун жыйынтыгы качан болот? Жыйынтыгы, буюрса, биз мына ушул жарнамадан кийин дагы бир жарнама бергенде ошондо элдерге кайрылуу кылабыз. Мына күнү, мына числодо, мына саатта, балким, сиз да чакырып калышыңыз мүмкүн кийинки жарнамада, балким, бир жумадабы же 2-3 күндүн ичиндеби, бирок кудай буюрса, аз күндүн ичинде. Жакынкы арада болот, кудай кааласа. Бир 2-3 күндөн кийин дагы бир кайрылуу кылабыз, элге датасын айтабыз, мына күнү болот деп туруп. Ошондо Рустам Калматов Ютуб каналы баракчасында болот. Мен комментарий коюп коемун, кирип катталып карап турсаңыздар болот. Анан кайсыл областтарда сатылып атат? Ошто, Бишкекте, Кадамжай, Баткен тарапта жана Москвада, Екатеринбургда. Любой эле номерге кайрылган болсо, Россия боюнча любой жака салабыз почта менен. Почта менен өздөрү төлөп алат. Өздөрү төлөп алат, арзан эле болот, ал 200-300 сом эле болот. Анан Кыргызстанда деле доставкалар бар, кайсыл областта, кайсыл айылда болсо, ошо райондо болсо, ошол жака дагы балдар салат. Туугандар, ар бир нерседе тобокел кылмайынча, алдыга бир кадам басмайынча эч качан ийгилик келбейт да. Чындыгындачы, мындай аракет кылып калалык, баардык нерсеге аракет кыла берелик. Кудай насип да, кудай насип, бизге, бирибизге үй насип этип калар. Мисалы, мага, мисалы да, же мен мага чыкпай эле койсун, мындай чындапчы, мен өзүм тартып, анан ишти көбөйтө бербейин. Мындай нуждающий адамдарга, үйгө, мындай үй керек адамдарга чыксын да, кудай кааласа. Муктаж адамдарга. Муктаж адамдарга чыксын, иншалла. Туугандар, андыктан жакшы сөз жазып, группадан группага таратып, жана 50 адамга таратып туруп эле келип, билет алып, мисалы, кандай болду ошонун жолдору? Футбол кылат, эмне кылат? Ошол 50-60 адамга жөнөтүп, контакттагы. Бизге келип көргөзөт жөнөткөнүнүчү, анан биз футболка беребиз, бир футболка, аты жөнүн жазып коебуз да. Билет алып кетпей, жөн эле силер жазып каласыңар? Билетти алып кетпейт, жөн жазып калабыз. Көпчүлүгү баягы кээ биркилер «Билет бербейсиңби?» дегендер болот. Ал билет берсек, ал лотерея болуп калат да. Биз жөн эле аты жөнүн эле алып калабыз да, фамилиясын. Бирок конкурстун жыйынтыгында сөзсүз түрдө ошол футболка алгандардын, мисалы, оюндун жыйынтыгы чыгат да, баягы үй уткандар, умура уткандар уже калат да, адамдар данныйлары, ошолордун баарын биз окуп беребиз да, адилеттүү болуш үчүнчү. Адамдар ойлоп калбасын да, бул мен аты жөнүмдү жазып калып, ызына салып алыптыр булар деген ою болуп калбасын деп. Баардыгын окуп бересиңер? Окуп беребиз. Канча штук футболка чыкты эле өзү негизи мурдай? 3000гө жакын буюрса, 3000гө жакын чыккан. Сизге тартканда бир ошол 2000дөй калган, азыр дагы бир 1000дөй футболка калды буюрса. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым элдин кызматында болуп, ушундай жакшы нерселерди чыгарып тура бериңиздер. Бул анан кайсыл метродон алса болот? Мында өзүм келип алат элем, мага бир 20 штук керек эле дегендергечи? Метрого келип ала турган болсоңуздар, метро ВДНХ келип алса болот. Ошол экрандын номериге кайрылса, адрестерин берет. 1905 метросуна жакын болсо, ошол жактан дагы барып алса болот. Москвада ошол метро ВДНХда жана метро 1905, эки жерде сатылат да точкалары. Көрүшкөнчө, туугандар! Толук эле маалыматты айттык окшойт, бердик окшойт. Жакшы сөз жаза кетелик, чындыгында жакшы сөз, просто жакшы сөз. Устаздардан мурдакы видеодо коюп бергенмин, кандай шарттары бар, агайлар эмне деп айткан, устаздарчы. Кудай кааласа, баары адал, баардыгы таза. Көрүшкөнчө, туугандар! Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.